Кайланып учупай, кеталвайда бир учак кылдың ой, аламат айылдын элиң ой, кырылып ажаш бала калдың ой, апалап ата кесендей буруташ, дегиң атамдана неге жаралатуу. Бийликке ачуусундарды таамай айтып, ырлар менен интернет айдынында топ жарган көзү Азиз Акын Темирлан Ормуковтун аты акыркы саясий кырдаалдарга шайкеш таанымал болду. Саясат, коррупция, коомдогу терс көрүнүштөрдү ыр түрүндө сатира менен чагылдырган акын мындай мазмундагы ырлардын жаралыш себебин төмөнгүчө түшүндүрөт. Жөн жерден эле мен ар кимге азылып же тийишпейм, мага тийишме, жазгым келсе тийишким келсе толтура эле киши жүрөт го. Мисалы үчүнчү, сөздүн ачыгы мындай, өзүмдүн бай көз карашымды немесин билдирген адамдарды мындай кысым кылып атай, көз көрүнө караз көйлүк кылган адамдарды, саясаттагы адамдарды, бийлиги барларды, ошолорду жазам да. Көз көрүнө кылып аткан Сапар Исаков көз көрүнө кылды, ошол немени уурулукка барды, эмне үчүн жазбашыбыз керек? Анан бул саясий сатира. Мисалы үчүн буга чейин деле бир топ акын жазып келген ырларды, бирок эч ким атын атабайт, конкретный адамдарды аталбайт. Мен таланттуу адамдарга, жазуучуларга айтар элем да, именно жеп аткан адамдын атын айтып жазып ыр чыгарыш керек мындан ары. Өзү бирөөгө тийишпегенин, бирок катылгандын катыгын ыр менен берген акын шакаба ирээтинде жазылган ырларынын өзүнчө таржымалында түшүндүрдү. Көрсө акынга ыр жөн эле жарала бербейт экен. Акыркы жолу Сапар Исаковго арнаган ырынын да өзүнчө узун тарыхы бар. Февраль айында жанагы $600 кычкаштын ызычуусу болуп атканда Сапар Исаковдун ошо тиешеси бар экенин ачык эле өзүмдүн сайтыма жазып чыккам. Ошондо мени немеге чакырышты, тергөөгө чакырышты, февраль айында чакырып башташкан, мартта да чакырган. Анан ошондо сөз айтылды, билип калдым. Сапар Исаков лично өзү ошол сураган экен, угушума караганда айткан экен, эмне үчүн бул Темирлан Ормуков ушуга чейин до сих пор бошоктондукта эркиндикте жүрөт, мага асылып атат деген сыяктуу. МВДнын министрине ошондой көрсөтмө берген экен, МВДнын министрлиги анан мени камасын деген немени чечимди чыгарып каматып салышкан да. Ошон үчүн анан мен дагы эми шашпа дедим да, анан мен ошо кийин өзүм түрмөдө жатканда уктум Сапар Исаков кетиптир деп. Анан чыгып келгенден кийин суракка барып атыптыр дегенде анан келме кезек экен деп, анан мен ага ошого ыр жаздым да. Анан мен өзүм баягы айтарым, баягы баш кессе дагы тил кезмек жок деген принципти карманган акын эл алкоосуна татыган менен азабын да көрүп келет. Бийликтин быкыйларын чычырылта сындай бергендиктен куугунтукка алынып абакада жатып чыкты. Бул СИЗОнун курулуп жаралып түзүлгөндөн баштап тарыхындагы биринчи азиз кармалуучу зек мен экенмин. Магачы бир дагы сокур инвалид ал жерге кирип көрбөптүр. В истории СИЗО первый раз слепой дейт. Содержание. Кандай карма, кандай кармаш керек, шарт жок экен. Вообще майып адамдын немесине. Көзү азиз адамдар ал жерге кармоо мүмкүн да эмес экен. Анткени ал жерде действительно басыш кыйын экен. Кыймылдабай эле жаттым. Эл башчыларынын жосунсуз жоруктарын ыр менен сындап, куугунтук жеп сүргүнгө айдалган Токтогул Сатылганов сыяктуу демократ акындар кыргыз адабиятында алтын тамгалар менен жазылып калган. Эгер бийлик поэзия, адабият айдынына тереңирээк көңүл бурганда, дал ушул Темирлан Ормуков сыяктуу калеми курч, эчен акындар чыкмак.